Үйдөбү? Ооба. Чакыр. Братан, анын жигити бар экенин билесиң го. Жанагы 40 жылдан бери үйлөнөм деп үйлөнбөй жүргөн эмеби? Эми жездесе кичине нерешительный болуп атат. Ошол тормозить этип жүргөндүгү үчүн мен сага мындай свежий жезде таап койдум. Чакыр, давай. Братан, эми алардын жашоосуна кийлигишпей эле койчу. Эй, эмнеге кийлигишпей эле коем? Эй, эмнеге? 64төр, силер чё-то аябай көбөйүп кеттиңер, байкасаңарчы. Эй, эртең баарыңар чогулуп полеге баргыла. Кайдагы баарыбыз? Бешөөбүз эле калдык го. Оке, а койсоңчу, болду го, бара бер, бара бер сен. Э, буларды ушинтип койбосо болбой атпайбы, көбөйүп кетти да жаман. Вариант деле калбай калды, бүтүрөлүчү. Үйлөнүп калсаң, мени күйөө жолдош кыласыңбы? Каяктагы немени айтасың, ай?